Биздин каналга катталып, видеого лайк басып, жаңылыктар менен өз убагында кабардар болуп туруңуздар. Бактылуу чочконун мурдунан көк кетпейт демекчи Жаныш Рустембеков кайсыл бийлик болбосун кызматтан түшпөй, улам келген президенттерге кошомат кылуу менен кара жанын бапестеп келет. Акаев бийлигинен бүгүнкү күнгө чейин аттан түшсө да эрге жармашып, майлуу устукандын үстүндө. Учурда Кыргызстандын Тажикстандагы толук ыйгарым укуктуу элчиси канча убакыттан берки эки өлкөнүн ортосундагы чыр-чатактар орун алып, мекендештерибиздин укугу тебеленип, атургай атылып, камалып жаткан окуяларга күбөбүз. Элчи катары Жаныш Рустембеков үн чыгарып, кыргыздардын таламын талашып, дипломатиялык алкакта өз вазыйпасын аткарганын көрө элекпиз. Же Тажикстандын бийлигине сатылып кеткенби, кара курсагы тойсо, чаначысы малындай семирсе, жеке өзү комфортто жүрсө болду экен да. Мындай элчинин ишмердигине калыс баа берип, эмне үчүн кызматтан алынбайт? Кылган жакшылыгы жок качанкыга чейин мамлекеттин эсебинен тайраңдайт. Быйыл 73-түн тамагын ичип жатыптыр. Акылына келип, жаштарга орун бошотуу менен кетип калбайбы? Өмүр бою дүжүрлүк менен жан сактаган аксакалдык арабайына тамам коюлабы? Айтор суроолор көп. Кайран киши аксакал болбой калды го.